Чыңгыз Айтматовдун чыгармалары китепте, театр сахнасы менен кинодо гана жашабастан, искусствонун баардык түрлөрүнө жаңылык киргизген. Бүгүнкү иш-чара мунун далили. Балдар музыка жана кумга тартылган сүрөт графикасы аркылуу саманчынын жолун, ак кемени, эрте жазда келген турналарды, гүл саратты көрүп туя алышты. Улуттук филармониянын жамааты балдар үчүн атайын жаңы чыгармаларды даярдаган. Жаңы композициялар жараткам, Аргымак деген, Прощай Гүлсарат деген чыгармасына байланыштуу. Аргымак деген чыгарма мойнолду ага чейин. Анан жана ошондой эле Эр жигит деген жаңы чыгарма, бул дагы бул патриоттук чыгарма. Келечек балдарда да балдардын аң сезимин өстүргөнгө аракет кылабыз. Айтматовдун 95 жылдыгына арналып өткөрүлүп жаткан бул концерт алгачкысы да, акыркысы да эмес. Бишкек шаарынын ар бир мектебинен окуучулар катышууда. Бүгүн Свердлов районунун мектептери келип атат. Кечээ күнү бизде Ленин районунун 1 май районунун балдары келишти. Бир мектептен 20 келиши мүмкүн. Башка мектептен 100 бала. Бул калчу. Азыр 15 мектеп болсо, бул жерде ошондо 1000 бала бар да азыр. Залкар жазуучунун жаратылышка аяры мамиле кылуу, өткөндү унутпоо, адамзат баалуулуктарын коргоо сыяктуу маселелерди козгогон эмгектери келечек муунду тарбиялоодо өзгөчө мааниге ээ. Мага сүрөт тартуу жана фильмдин саундтреги абдан жакты. Өзүм сүрөт тартуу менен жана музыка менен кызыгам. Жанды музыка окумуштуу экен. Музыка и живопись возвели на меня огромное впечатление. Мне очень сильно понравилось. И красивые узоры на песках просто были великолепны. Хотелось просматривать это зрелище вновь и вновь, проживать этот момент и чувствовать музыку каждой своей частичкой тела. Сегодня посетили это мероприятие со своими детьми, чтобы показать им всю красоту его произведений, всю красоту музыки, посвященной его произведениям. Быйыл Бишкек шаарындагы окуучуларга бир топ көңүл ачуучу жана маданий багыттагы иш-чаралар уюштурулуп келатат. Муз аянтчасында концерттерде болушту. Эми алар үчүн театрдын да эшиги ачылат. Калыгул Асанбаев, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24.